Assalamu alaikum, rahmatullahi ve barakatuh. Туугандар, кандайсыңар? Бүгүн бизден силерге сонун жаңылык минивендерди алып чыктык границага. Казакстанга каттай турган комфортный жаңы 2022 жылкы 0 пробег менен силердин удобствоңор үчүн машиналарды алып чыктык, ошол жакка коюлат. Албетте алып чыктык машиналарды. Ошондой эле силердин кызматыңыздарда машиналар. Если кааласаңыздар, тойлорго заказ кылсаңыздар болот, ЗАГСтарга чыгат машиналар. Ошондой эле Россиянын каалаган городуңуздарга заказ кылып, бул машиналар менен барып келсеңиздер болот. И Кыргызстанга да барсаңыздар болот ушул машиналар менен. Сиздер үчүн төмөндөгү номерлерди калтырып кетебиз, ушул жактарга жазып, сурооңуздарды берсеңиздер болот. 24 саат сыяздасыз, кудай кааласа.